Партиялардын фондуна чогулган каражат жана анын сарпталышы. «Ата журт Кыргызстан» 33 642 895 миллион сом, 27 673 452 миллион сом. «Ишеним» 27 319 541 миллион сом, 26 886 855 миллион сом. «Альянс» партиясы 19 970 875 миллион сом, 19 759 923 миллион сом. «Ынтымак» 18 393 956 миллион сом, 18 100 091 миллион сом. «Эл үмүтү» 16 967 340 миллион сом, 15 722 920 миллион сом. «Бүтүн Кыргызстан» 8 910 450 миллион сом, 8 801 568 миллион сом. «Азаттык» 8 005 323 миллион сом, 7 066 700 миллион сом. «Улуттар биримдиги» 5 235 461 миллион сом, 3 808 522 миллион сом. «Социал демократтар» 4 889 945 миллион сом, 4 819 199 миллион сом.